ушул силерге рахмат. Алыс болсо да келиңиздер ушул карап жүргөн айында. Силерге да ошо ден каалайм, бар болуңуздар. Ушундай ар бир адамдын кайгысы болсо дагы биткениндай эмес тең болуп атасыздар. Силерге чоң рахмат. Телефондан эле угуп элем, ошо силерге аябай ыраазы болдум да. Ушундай адам баш турбайбы деп ойлогон. Сен ошо жолдошум убагында жакшы жашачубуз, анан инвалид болуп калган ушундай балам экөөбүз. Ушундай жашоодон шатабыз. Буга деле шүгүрчүлүк кылабыз. Ушундай мен булбай истечи, Кудайдын жазганы, Кудайдын кылганын көтөрүшүш керек да. Анан сен ошо сиздерге мен айла жок, ушундай телефон аркылуу эле сүйлөштүм Азамат. Ыраазымын ушинтип алыс болсо дагы ушундай биздин жашообузду көрүп. Баласы төрөлгөн күнүнөн баштап өмүрүнүн акыркы убактысына чейин жашасам экен деп жан үрөп талпынары талашсыз. Ар бир пенденин бешенесине ар кандай тагдыр жазылган эмеспи? Ал эми ар бир пенде тагдыры менен өмүрүнүн акырына чейин күрөшөт. Бирок жашоонун кыйын сыноосунан дагы күн кечирип келген жарандарыбыз арбын. Алардын ичинде Нарын областындагы Актала районунун Кара Бүргүн айылынын тургуну Максат Тиленбаев дагы бар. Максат Тиленбаевдин жубайы Айчүрөк Берманбетова биздин фондко кайрылып, буга чейин жашаган үйүндө жашоого мүмкүн эмес экенин айтып кайрылган. Жолдошумда ооруп калганына байланыштуу тамыбызды үстүн жаба албай калдык. Тамчы тамып балдар менен ушундай жашаганга болбой калды да, тамыбыз үстү жабылганга жаан тамып ушундай болуп калган. Жашаганыбызга бир 20 жыл болду ушу тамда жашап жатканыбызга. Анан жолдошум инвалид болуп калгандан бери ушу эчтеке кара албай калып, тамыбыз жараксыз болуп, тамчыда жашадым. Күндөрдү өткөрдүк да, ушу жаанды Кудайдан тилечим да, жаан жабаса экен, ушу бизге бир тамчы акпай, бир балдарым жакшы жашаса экен, ушу жаркырап отурса экен деп күндөр өттү. Күнүстү жокто да чырдактап алсак болот эле деп ушундай күндөр өттү да, анан ошо чырдактай албай калдык. Дуртурак менен да жаптык, үстүн балам экөөбүз. Кайрымдуу болуп коомдук кайрымдуулук фондунун демилгеси менен азыркы учурда жашап жаткан коомубуздун талабына жооп бере турган ак көргө салынып, ачкычын тапшыруу аземи болуп өттү. Мен ошо аябай кыйналышта жашап, өзүм кейип, ушунча кимге айтарымды билбей ушундай жүрдүм эле. Анан мен ошо турмуштайм ар кандай болот да, ошонун баарына чыдап, анан акырында ошо чыдабай ушу тамым тууралуу 2 комнатамда жашачубуз. Анан жолдошум айып болуп калгандан кийин там сала албай калдык. Балдарым кичинекей, ушундай кыйналып, ушундай болуп чоң там сала албай калдык да биз эми. Анан мен балдарым келечеги эми чоңойсо, мен балдарыма жолдошум инвалид болуп калса, мен кандай кылып балдарымды эми там салып, кандай кылсам деген ой менен болуп жүргөм. Бирок ошондого деле кайыл болуп, ошо тамда жашап жүрдүм. Бала чакам менен жолдошум дагы ошо инвалид болуп калды. Анан мен жолдошум ооруп калды, ушу больницада ооруп калып, анан үйдө келсем, уже балдарым ушу тамым ошо тамчагып, ушу аябай келсем балдарым ошо үйүм дагы жараксыз болуп, ушундай акыбалда болду да. Анан мен эмне кылсам деп, ушундай кайрылуулар болсо, ушундайлар болсо деп ойлоп койдум эле, бирок ошол оюм ишке ашты окшойт. Анан мен Санжар радиосун укчумун, көп нерседе радиолорду угам да, көп жаңылыктарды угам. Анан ошо радиодон Азамат Байматов түз эфир менен чыгып сүйлөгөндө мен аябай угуп, ошо бала айтып атты, ушундай майып инвалидтерге мен муктаж үй бүлөлөргө там салып берем, колуман келген жардам берем деген сөздү угуп калганыма сүйүнүп, мен сразу эле телефон аркылуу байланыштым. Азамат бирок сразу алды да мен телефонумду. Анан мен ушунда Азаматка ушундай муңканып, аябай аянычтуу сүйлөп айттым да ал балагачы. Десем, ал бала аябай мага кубантып, жакшы сөздөрдү айтты. Эже, бул деген сыноо жашоо, баарына чыдаш керек. Бул эчтеке болбойт, сабырдуу болушубуз керек. Мындай тагдырлар болот. Сиздин маңдайыңызга жазган бул нерселердин баарын чыдамдык болуш керек. Ал эчтеке болбойт, мындай өзүңүз кайраттуу болуңуз деген сыяктуу сөздөрдү айтып, мага аябай жошупту да.
Анан мен сүйүнүп калдым. Мен деле ошо там салып берет деген ой жок эле. Мен ошо Максат жолдошум ооруп калганына, ушу больницасына, ушундай кыйналып атканда ошого эле жардам берсе экен деген ой менен ойлоп жүргөм. Анан бирок Азамат ошо там салып алабыз биз же ушундай фондубуз бар, там салып беребиз деп калганда мен айттым, ошо мен там ушундай жашайм Азамат десем, мени ошо интернеттен WhatsAppка кетириңиз дегенде мен ошо телефон аркылуу бизде дагы WhatsApp жакшы иштебей атканда Акталадан барып ушундай кетирип өзүм аракет кылып ошо балага мындай аракет кылып аттым да. Анан ал бала деген уже мага чалды, эже мен эртең сизге барам, сиздин үйдө деген 3 инвалид бар экен, атаңыз бар экен, өзүңүз ушундай жашасаңыз мен барып сиздин жашооңузду көрөм деди. Мен аябай ал баланы деле келип калат деп деле ойлогон жокмун. Бирок өзү келди, келип мен менен өз көзү менен көрүп жашап аткан үйүмдү көрдү, атам бар болчу, балдарымды көрдү. Анан ал бала аябай мен сүйлөгөн сөзүмдү дагы өзүнүн көңүлүнө, мындай жүрөгүнө тийгендей сыяктуу сүйлөп койдумбу. Ал бала аябай мага кайгырып, эже кейибеңиз, болот, жакшы болот буюрса деген сөздөрдү айтты. Мен аябай бир тууганымдай эле мага жакшы мамиле кылып, жакшы сөздөрдү сүйлөп берип атты. Мен ошого сүйүнүп, ошо сөзүнө эле ыраазы болдум да. Анан келип ошо үйүмдү көрүп, ченеп, кандай кылсам болот эже, сиз кандай кылып тамызды кандай кылып салсак болот деди. Анан мен айттым, мага эми үстүнө эле жаап берип койчу, там чакпай эле жашайын. Мага үстүнө ушу үйдө эле үстүнө эле жаап берип койчу деп айттым. Бирок ал бала мага сразу эле временка салып берем, сизге салыш керек сизге деп уже жеримди ченеп, үйүмдүн айланасын карап, ошентип кетти да. Бирок мен аябай кубанып барыбызды ушундай бизге там салып, временка салып берсе деле мейли деп сүйүнүп аттык. Анан Азамат ошо өзү менин телефонум менен дайыма байланышта болуп туруп атты, менен сүйлөшүп атты. Азамат, Максат байкем кандай, атаңыз кандай деген сөздөрдү айтып, мага күнүгө бир тууган катары телефон чалып, күндө чалып мени сурап атты да. Мен аябай ошо телефон уккан сайын мен аябай өзүм сүйүнүчтүү аябай болуп аттым. Анан ушу келип элем сизге деген кайра временка салбай эле чоң там салабыз деген сөздөрдү айтып калды. Анан мен дагы аябай ойлонуп, кандай эми бул бала биз айлык албасак, биз деле сиздей эле адамбыз деп айтканда мен биринчи четте түшүнбөй мындай таң калып эме кылдым да, мындай мага 2 комнат болсо болот эле дегенде, бирок 5 комнат там деп өзү ниетин коюп койгон. Бирок 5 комнат тамды буюрса ошо тамымды бусуп метинен башына чейин мага там салып берип, азыр ушундай ага өргөдө кубанычта аябай сүйүнүп бала чака менен отурабыз. Максат бекең болуп ушул ойду деле ойлогон эмеспи ушундай болот депчи. Бирок Кудайым деген кур калбайт экенбиз. Анан Кудай деген бар экен. Азамат дагы ошо мага аябай ниетин коюп коюптур. Мен дагы ушу тамды болом деп да ниет койгом. Ушундай 5 күнө там болсо деп, бирок ошол оюма жеп отурам, сүйүнүп кубанып отурам. Аталган салтанат тойго Кара Бүргөн айылынын тургундары, жергиликтүү бийликтен жана айыл аймагынын жетекчилери келип катышты. Андан тышкары Максат байке менен Айчүрөк эженин бир туугандары дагы келишип, Кайрымды бол коомдук кайрымдуулук фондуна ыраазычылыгын билдиришти. Биринчи жолу ошо Азамат Байматов 2017-жылы жаз айларында келген. Жаз айларында келип ошол үйдө негизи ошо айыл өкмөттүн учетунда турган үй болчу. Колдоого муктаж. Былтыр келип ошол келиз байке чогулуп ошол жаңы там салып берели деп жакшы демилгелерди баштады. Экөөбүз биригип ошол күнү күндү белгилегенден кийин мен ошо айыл өкмөткө тийиштүү ошо экскаваторун айыл өкмөттө ошо биздин ошо колдоо алган балдардын ошо техникалары менен келип эски үйүн сүздүрүп ошол былтыр ошо керек жарактуу шагыл топурагын тарттырып ошол былтыр 2017-жылы жаз айлары менен баштадык. Андан сырткары ошол жергиликтүү кеңештен дагы депутаттар дагы ошо
бюджеттен бир аз акча салымын кошуп беришти. Аппарат кызматкерлери акча салымын кошту. Өзүбүздүн атынан чыгып, жалпы элдин атынан салымын кошуп ушуну бүтүрүп алдык. Бүгүнкү көптөн бери күткөн ыйык күндөрдүн бири бүгүн болуп атат. Ошол күндү ар бирибиз эсептеп, ар бир күндү эсептеп, ар минутаны эсептеп ушул күнгө келгенбиз. Ылайым эле ошо каалоо тилегибиз Кудайга жетип бүгүнкү күнгө жетип атабыз. Сиздердин уруксатыңыздар менен бүгүнкү тоюбуздун ачылышына чык деп микрофонду албетте ушу муктаж болгон адамдарга кол сунган кыргыз элибиздин оолу баарыбыз сыймыктаган Азамат Байматов уулуңуздарга берип койго уруксат этиңиздер. Албетте ошо фондду негиздеп чогуу биргелешип иштешкен Ражап Иним өкө сиздерге ушу биздин татынакай тоюбуздун ачылышына жылуу ысык сөздөрү менен бир жакшынакай ачып беришсе, дагы бир жакшылап кол чаап койсоңуздар, кана шаңдырак той болуп атпайбы? Ассаламу алейкум, аталар, амансыздарбы, апалар. Мына биз бүгүнкү күндү өзү көптөн күткөнбүз. Мындай күндөрдү чоң үмүт менен, ушундай бир кубануу менен бүгүн жакшы күн болуп отурат бизде. Эмне дегенде, мына ушул азыркы эле мына сиздер көрүп атканыбыз ушул кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондунун негизги максаты, негизделгендигинин себептери бул эне көз жашын сүртүү. Кудайдан кийинки эле мээримдүү зат бул энелер болуп эсептелет. Буну эч кимибиз тана албайбыз. Бирок бул дүйнөгө келишибизге себеп болгон ушул ата эненин баркына жетсек, аларды кадырласак, аларды сыйласак, биз ошондо эки дүйнө бактылуулугун таба алабыз деп жараткан зат Куранга да жазган экен. Ошон үчүн ушул Куранга жана пайгамбардын хадистерине амал кылып жашасак, биз туура жолубуздан адашпайбыз деген чоң үмүттөбүз. Мына ушул иштерди жасап, биз ушул молдок айткандай, биз кубануу менен мына ушул кайрымдуу бол коомдук фонду бүгүнкү күндө ушул ар бир фонд өзү бир тандоон алат экен. Балдар биздин келечегибиз деп Роза Отунбаева биздин эжекебиз ушул балдар биздин келечегибиз деп ушул фонд ошол нерсени камтыган. Ар бир фонд ар кандай бир багытты камтыйт экен, бирок биздин багытыбыз энени камтыдык. Себеби мына ушул бейиш эне таман астында деген бир жакшы үмүт менен ушу эне батасын алайлы деп. Мына бүгүн биз Кудай буйруса ушул коомчулукта бүткүл Кыргызстан боюнча бүгүнкү күндө ушундай турак жайлар салынып атат. Бул турак жайлар салынганда да кандай жол менен салынып атат? Биз ушул фондду негиздеп атып биз ойлондук. Бул каражаттарды каяктан тапсак, кантип, кандай жол менен деген, ушул акчасы жок кедей эмес, максаты жок кедей деген сөздөр бар экен, улуу аталарыбыздын сөздөрү. Бирок бизде акчабыз жок эле, бирок максатыбыз чоң эле. Анан ушул нерселерди бекем ниет кылып, ушул ишке аттанып, анан ушул мына биздин бир туугандарыбыз бар, мекенибиз бар, Кыргызстаныбыз бар, колубузда кармаган туубуз бар. Бизде баары бар, бирок бизге бир эле нерсе жетишпей атат. Ал нерсе эмне? Ал ынтымак. Эгер бизде ынтымак болсо, биримдик болсо, мына ушундай ийгиликтер болуп турат. Анан ушул Айчүрек эже менен алгачкы жолку күн менин эсимден кетпейт. Ар бир ушундай кайрылуу, бир башкача бир кайрылуулар болот да. Анан ушул Айчүрек эже айтты, бир күн ушул Азамат деп байланышка чыгып, ушундай деп өзүнүн жагдайын, кайгысы менен айтып, ушул кайгысын тең бөлүшкөнгө биз аракет кылабыз. Ушундай бир кубанычы менен дагы ушул кайгынын көз жашын, кубанычтын көз жашын айландыруу аракеттери бүгүн мына жүрүп келет. Айчүрек эже сиз ыйлабаңыз. Сиз буйруса баары жакшы болот. Мына ушундай үйдө жашап атам Азамат деп аябай бир ызасын айтып ушундай бир кайрылды. Анан биз тез чечим чыгарып, биз ушул жака келем десем, Айчүрек эжеге айтып, анан Айчүрек эжеге ушул жерде келип жолугуп, мына биз көрүп турган үйдүн ордунда башка үй бар эле. Ошол үйдү колго алабыз деп, мына ушул жердеги мен жергиликтүү ушул биздин демилгебизге дем күч берип, туш тараптан колдоо алган сиздердин уул кыздарыңыздар бар. Бир башка бир улуттан жардам албай, ушул өзүбүздүн гана кыргыздар кыргызга жардам бериш керек. Кыргыздын бир дагы энеси көз жашын төкпөш керек деген чакырыктарыбызга мына сиздердин жергиликтүү өкмөт башчысы мына Нурбек байке, анан кийин мына Кадырбек, мына ушул сиздердин ооруңуздарды колдон жеңилин жерден алган уулдар бар экен. Ушул жерге келип алгачкы кадамдарда сүйлөшүп, мына ушул үйдү бузуш керек, ордуна кайра жаңы там салыш керек дегенибизде, мына ушул уулдарыңыздар тикесине тике туруп, ушул жерде бизге
дем күч берип техникалары менен ушул жерге келип биз менен бирге ушу мына бүгүнкү күнгө жетип отурабыз. Бул өтө чоң кубаныч. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу Кара Бүргөн айылынын тургундары. Бүгүнгү Максат Байкенин Айчүрөк эженин ак өргөлүү тою болушу менен коттуктап биз ушундай кубанып атабыз. Эми ушул кубандыруу бардыгы бизге ушул нерсени буйруп койгон Аллахка чексиз мактоолор болсун жана пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Эми биз жаратылыш биздики адам болгондон кийин адамдын тагдыры ар кандай болуп калат экен да. Кээ бирибиз өтө жакшы жашоодобуз, кээ бирибиз өтө кыйын жашоодобуз. Тагдыр бирдей кылды. Бирок Алла Таала Кур'ан Керимде ушундай баса белгилеп айтып кетет. Астагфируллах, инна ма'ал усри юсра. Жеңилдиктин аркасынан бир кыйынчылык сөзсүз болот экен да. Биз адам баласында өтө жеңил жүрүп жыргалчылыктын аркасында дагы бир кыйынчылык болуп калат экен да. Ошондой эле бүгүнкү Максат Байкенин Айчүрөк эженин башында ушундай кыйынчылык күндөр болгон болсо, бүгүн Алла Таала буйруп ушундай үйгө жетсек экен деген үмүттө. Бирок Алла Таала кимге ибадат кылса дагы, ибадат кылбаса дагы рызкыны берүүчү зат да. Биз тирүүбүз, качан күнүбүз бүтмөйүнчө биздин ажалыбыз эч качан келбейт. Канчалаган бирөөлөр өлтүргөнгө аракет кылса, биздин күнүбүз бүтүп, Алла Таала ушундай тагдырыбызга жазылган мөөнөткө жетмейинче бул өлүм болбойт эч качан. Качан бир Алла Таала тагдырга жарган жамандык Алла Таала жазган болсо, ошо жамандык сөзсүз келет. Алла Таала тагдырга жазган болсо, ал жакшылык сөзсүз келет да. Бүгүнкү күнү биз бардыгыбыз ушундай сүйүнүү менен Максат Байкенин Айчүрөк эженин ак өргөлүү тоюнда күбө болуп турабыз. Албетте биз муну коомдук кайрымдуулук фонду ушундай жакшылыктарды кылсак, ушундай нерселерге себепчи болуп калсак деген үмүттө ушундай катуу ниеттерди кылдык элек. Кудайыма шүгүр, ушул нерсени бизге мүмкүнчүлүк бериптир. Бул нерсени аткарып атабыз. Анан эмне деймин? Ушул Кудай буйруса, Максат Байке, мына буйруса, сиз качан болот дегенсиз. Качан болот? Ушул үй бүтөбү деп сизде бир ушундай болгон, Байке. Биз келип сиздин бир тууганыңызбыз. Биз мындай бөлүнүп жарылуудан алыс болуш керек. Биз бир уч кыргыз элдин уулдарыбыз. Мына Максат Байкебиз өзүбүздүн байкебиздей, байкебиз биздин деп мына ушул жерге келип, мына Максат Байке, ак өргө куттуу болсун. Ушундай жаркыраган үйдө уул үйлөнтүңүз. Кыз узатыңыз, уулдун урматын, кыздын кызматын, келиндин кызматын көрүп, төрүбүздүн көркү мына ушул сиздерге окшогон аталар, апалар сиздерсиздер. Силер болбосоңор бул жакты көрбөйт болчук. Анан бүгүн биз өтө кубанычтабыз. Ошон үчүн дагы да болсо айтайын дегеним, жалпы кыргыз мекендештер, ушул күндү мына Максат Байке келип коесузбу? Ушул күндү, мына ушул ак өргөнү эптеп акча таап, ошо тапкан акчасынан, ырыскысынан тең бөлүшкөн бизди татыктуу көпүрө катары көрүп, ушу бизге ишеним артып, колдоо көрсөткөнүңүздүн жыйынтыгы мына бүгүнкү күндө Максат Байкебиздин ак өргөлүү болушуна себеп болуп отурабыз. Мына ушундай ынтымагыбыз бекем болсун. Сиздерден келген аманаттарга эч качан кыянаттык кылдырбастан, мына ушундай ак өргө ачкычтарын биз тынымсыз тапшырып туруу аракетиндебиз. Мына ушул айылдагы элге дагы мына муктаждык дегеле болбосо экен. Эгерде Кудай буйруса ушуну салтка айландырып алсак, адатка айландырып алсак, мына биз биргелешип алдык. Кийинки жылы дагы ушинтип дагы бир үйгө тапшырсак, ушундай болуп турса, Кудай буйруса баары жакшы болот деген үмүттөбүз. Мына Максат Байке, Кудай буйруса ак өргөңүз кут болсун. Мына ушул үйдүн ачкычы жалпы кайрымдуу, мээримдүү, боорукер кыргыздын уул кыздарынын атынан тапшырылат. Бул албетте сүйүнүч көз жашы. Биринчи биз келгенибизде кайгы көз жашы болчу да, бул байкелердин ушундай кайгырып суранчы. Азыркы көз жаш сүйүнүч көз жашы буюрса. Ушундай жакшылыктар баарыбыз Алла Таала баарыбызга насип кылган болсун. Алла Таала Кур'ан Каримде айтып кетет: "Инналлаха фи ауни абдихи ма кана абду фи ауни ахихи." Алла Таала бир пенденин жардамында болот. Эгерде бир пенде
бир өзүнүн бир тууганын жардамында болсо дейт. Биз бүгүнкү күнү мусулман катары ушул бир тууганыбыздын жардамында болдук. Ушул колдон келген жардамды көрсөтүп ушундай тамды тургузуп бердик. Бизде эң алгачкы там салгандан Айзада деген бир карындашыбыз бар. Ошол өтө муктаж эле. Азыр там салып берип, тамдуу болуп бүт ушундай баня салып, банясын ишке киргизгенден кийин эми мен силер катары жардам берем деп Курманайт күндөрү бир кой союп элге таратсам жетеби? Же экөө союшум керекпи деген даражага жетип калган да. Ал эжекебиз дагы эки буту баспайт да, эки буту жок, бардында баспайт да. Ошондой эле Максат байке, сиз деле буюрса тамдуу болдуңуз, эми бардыгы жакшы болот. Анан сиз деле бир жардам бере турган акыбалга келесиз буюрса. Ушун менен бүтүп калбайт бул нерсе. Анан биздин эң бир муктаж нерсебиз дуа экен да. Ким эле бир жакшылык кылса элдин батасын алайын, жамгыр менен жерке көрөт, бата менен элке көрөт дегендей, канча бир мекендештерибиз ушу кайрымдуулук фондко салымын кошкон болсо, ошолор айтат: "Силер ушул менин кошкон салымыма бата бергиле элден" деп. Бирок канча акчалуу акчасы бар туруп балалуу боло албагандар бар да. Акчасы бар болуп туруп ден соолугу жок адамдар бар да. Ошондой адамдарга сиздердин батаңыздар керек экен. Ошон үчүн мына жай намаз сиз эгер намаз окуган болсоңуз, дайыма намазыңызды улантыңыз. Намаз окуй элек болсоңуз, сөзсүз сизге милдет катары намаз окуйсуз. Себептигинде Алла Таала ушундай жакшылыкты берип аткандан кийин муну тесмени алып, муну жай намазды алып, ким канча салым кошкон болсо ошолорго дуа кылып турасыз. Бүгүн сонун күн, ошо сонун күндө сонун сөздөр сүйлөп коюңуздарчы гана. Биринчиден эми тамны кут болсун, нөрөргеси кут болсун, ошол азаматтын дагы ушул кайрымдуулугу өмүрү узун болсун, ден соолугу чын болсун. Эне атасы бакабат карлыкка жашасын, өмүрү узун болуп, дайыма жакшылык болсун, алдыңа кетейиндер. Ошол кайрылып эметкениңерге чоң рахмат. Демек бул ушу акчылты нөтсүн босун Максат Майчыректин ушу жалпы баарыбызда ушу келип, ушу чогушка катышып, ушу тойго көп келгениңиздерге чоң рахмат. Азаматка Алла ыраазы болсун балам. Ошо ата-энеңе, атаңа, энеңе рахмат алдыңар. Жалпы эл журтум аман болсун, тынч болсун, Кыргызстаныбыз тынч болсун, айлыбыз тынч болсун, бала чакабыз амандуу болсун. Башына Кудай иман берсин, ден соолук берсин, өмүр узун болсун. Уулума да рахмат айланайын, рахмат. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Ата-энең дагы ошо сени жакшылан көрүп, сенин суйырматыңды көрүп албайган бала турып жүрө берсин. Эл журтума тынччылык, токчулук, ыйман, ынтымак каалайм. Баарыңыздар аман болуңуздар, ден соолугуңуздар чың болсун. Бала чакаңыздар ыймандуу болсун. Ошо балдарыңыздардын жакшылыгын көрүңүздөр. Сүйүнүчтөн үй болуп кетти, кечирип туруңуздар эми. Жетин албай кеттим да балама. Бала менен келиним Максат менен Айчырегимдин Акчолтой өтсө кут болсун. Акчолтой болсун, ушундан келин алып, кыз берип, төрдүн көркү болуп, ушу сыйырмат менен балтайган бактылуу карлык берсин. Сиздерге да бактылуу карлык берсин. Балдарыңыздан сыйырматын көрүп, ушундай жакшылыктын үстүндө жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга тилейм, жакшылыкты, ден соолукту тилейм баарыңыздарга. Аман болуңуздар, ар дайым аман болуңуздар. Эч жамандык көрбөңүздөр. Азамат уулум, эч жамандык көрбө балам. Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Ата-энеңе да рахмат ойлонойм. Ушу сени төрөгөн, ушу сени урматтап, ушу сени өстүргөн Алла ыраазы болсун балам. Рахмат. Урматтуу ошо бүгүнкү жакшылыктын катышуучулары, баарыбызга ошо айылыбызда, элибизде, журтубузда тынччылык болсун, аманчылык болсун, ынтымак болсун. Алла Таалам рызкыбызды кенен берсин. Анан Азаматбай, алайын ушул түптөгөн ишиң ийгиликтүү болсун. Ушу сенин аркаңда дагы өзүң менен бирге иштешкен мына Ражап турат. Момун бир тууганбыз баарыбыз ушул өзүңдү сени колдогон бир туугандарың, сени менен чогуу иштешкен бир туугандарың, өзүң айткандай мекендештериң ушул кайсы жерде болсо дагы, кандай иште болсо дагы колдон буттан алып, баарыга биргелик
эсепте ушундай элдин батасын алып аман эсен жүрөгөй. Алла Таала ыраазы болсун. Ушу бул чек болбосун. Мындагы дагы көп жакшылыктарды, көп элдердин батасын алып ушу элиң менен журтуң менен чоң иштешкен, бирге иштешкендериң менен аман боло койгула. Ар бириңер үйүңөрдө жакшылык болсун. Азамат тилим рахмат. Азамат. Алла разы болсун. Sen de ушундай балдарың, sen de өзүңдө ыймандуу балдар болсун ушундай. Sen de кайрымдуу болсун барам. Алла разы болсун барам. Кайда болуп аман боло го алдыңа. Кудайым колдосун сен. Ата-энең менен бирге бол. Рахмат алдыңа. Бүгүнкү тойго келген туугандарым, менин жакшы көргөн аяштарым дегендей ушу баардыгыңыздарга ден соолук каалайм. Бүгүнкү тоюбуз ачык, эшигибиз үйүбүзгө даам сызып, жакшынакай кабыл тилегиңиздерди айтып кетиңиздер. Азаматка дагы чоң рахматымды айтам. Ушундай ага өргөбүз бүгүнкү күнү сүйүнүчтүү каршы алып атабыз. Аябай бизге аш кишени тапшырды. Монда бала чакабыз менен кубанычтабыз, күлкүдөбүз. Бизди жакшы мындай күлкүгө тартылып атат да Азамат. Азаматка да ден соолук каалайм. Ата-энеси аман болуңуздар. Бар болуңуздар. Ушу алыс болсо да келиңиздер биздин Нарын областка, Актала районуна. Ушу батаңыздар кабыл болуп, ушу берген батаңыздар ушу тамдан жакшылыктарга бөө болуңуздар, келип туруңуздар. Чет жактагы мекендештериме, мигранттарга да чоң рахматымды айтам. Ушу менин тамыма салым кошуп, ушундай ага өргөлүү болуп отурам. Ошолордун салымы менен алар дагы алыс жерде жүрүшөт, аман болушсун, ден соолукта болушсун, дайыма бар болушсун. Азамат менен бирге бололу барыбыз. Ушу Азамат дагы ушул үйүбүз ачык Азамат үчүн келип турсун жакшылык тойлорубузга. Апабыз дагы. Рахмат баарыңыздарга, рахмат келгениңиздерге бүгүн. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Аталган ак көргөнү тапшыруу салтанат аземи жогорку деңгээлде болуп өттү. Максат Тиленбаев менен жубайы Айчүрөк Берманбетованын көзүнөн кубанычтын көз жашы тамып, сүйүнгөнү койнуна батпай жаткан кези. Мен сүйүнчүм кайрымдуу Азамат акеме, Ражаб акеме рахмат. Алла разы болсун Азамат акеме. Кудайым колдосун ушу баланы. Мени ушинтип тамсалып берди. Бир эле збора кылдым эле ушу балам мына. Ушундай болду десем, келип тамсалып берди Азамат эним. Рахмат, Алла разы болсун Азамат эним. Өлөнай кыргыз элим. Алыста жүргөн мигрант кыргыз элим, кыргыздарым. Силерге рахмат, ошо мага кайрымдуу кылып эмеңиз акчаңыздарды оторгон мына алдым, санымым келди мага түштү балам. Бүт алдым, там бүттү балам. Рахмат, алыста жүргөн мигранттар, кыргыздар. Аман болгула айланайындар. Мына ачкычты алдым балам. Рахмат. Нарын жергесинде болуп өткөн жакшылыктар акыркы эмес. Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондунун максаты жардамга муктаж болгон кыргыз жарандары түгөнүп бүткүчөктү кызмат кылуу болуп саналат. Келечекте кыйын турмушту баштан өткөзүп келген энелердин жашын сүртүп, кубандырууга аракет кылабыз. Ал эми бул максаттарга жетүүгө сиздердин да жардамыңыздар керек. Андыктан кел кайрымдуу мекендеш, сооп табуу жолунда сапарлаш бололу.